Мамедин районунда ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн жаңы чыгармачылык борборунун курулушу мамлекеттик социалдык тапшырма программасынын алкагында башталды. Бул тилке 2014 жылы сатылып алынган. Бүгүн капсула салынып, курулуш иштери башталды. Курулушчулар үстүбүздөгү жылдын аягына чейин ишке берилерин белгилешти. Курулушту негизи өзгөчө балдарды баккан ата-энелер чыдамсыздык менен күтүп жатышат. Анткени бул борборго алар абдан муктаж болуп турат. Ал эми бул имарат тиешелүү шартка ылайыкташып курулат. Заманбап технологиялар, заманбап жабдыктар да орун алат. Жаңы борбордун курулушун толугу менен колго алган Сагынбы компаниясы. Компаниянын башчыларынын маалыматына таянсак, борбор 2 кабаттан турат. Биринчи кабат 90 чарчы метр, экинчиси 70 чарчы метр. Жалпы аянты 187 чарчы метрди түзөт. Имарат 200 адамга ылайыкташылат. Суммасы 9 миллион тегерегинде болду. Анан кийин бул эми мынабы монолитный каркас болот негизи. Основа. Монолитный каркас курулат, анан кийин дубалдары кирпичтен болот. Мурункудай эле эми ошол. Ал эми дүйнө айыл аймагында 200-дөн ашык ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бар. Булардын ата-энелеринин баары ар кандай курстарга берүүгө мүмкүнчүлүктөрү жок болгондуктан курулуп жаткан борбор өзгөчө адамдарга чоң өбөлгө. Бул борбордо реабилитациялык бөлүм орун алат. Мындан тышкары маданий бөлүм, социалдык бөлүм, айтор, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн кажет болгон бөлүмдөр ачылат. Албетте, психологтун да сабактарын ала алышат. Ошондой эле ата-энелер менен бул жакта иштеген мугалимдер биргеликте иш алып барышат. Себеби өзгөчө балдарга өзгөчө мамиле кылыш керек. Кошумчаласак, өлкө боюнча ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жеткинчектер 30 миңден ашат. Аларга жалпы мамлекет тарабынан жетишерлик деңгээлде көңүл бурулуп келет. Нурай Кайратова, Жумабай Исманалиев, СТВ, Аламидин району.